Ассалому алейкум, «Бишкек кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу достор! Бүгүн 26-май 2023-жыл. Жумаңыздар маарек болсун, достор! Мына ушул сүрөттө көрүп турган ак түстөгү автоунаамды сатамын, достор. Көптөн бери өзүм айдап жүргөн машина. Сатам же Toyota Wish автоунаасына алмашам. Состояниясына карап, аны сүйлөшөбүз. Үстүнө акча кошуп беришим дагы мүмкүн же обмен. Жылы 2001-жылкы, объем 2, коробка СИР, простой эмес, 180 ат күчү бар. Ушул Honda Accordту айдагандар баары жакшы билет, достор. Бүт комплект юбкалары менен. Азыр мына артынан дагы сүрөтү бар, мына көрүп турасыздар. Полный комплект, алдында дагы, эки капталы, артында дагы юбкалары бар. Состояниясы жакшы, сызылган жерлери жок. Машинада газ бар, достор, газ, бензин, чехолдору бар. Машинанын состояниясы, достор, телефондон дагы чалып, Бишкекте адрести сурасаңыздар, мен айтамын. Машина Бишкекте, келип көрсөңүздөр болот. Баасы 7200 доллар. Реальный аламын дегендер болсо, достор, келиңиздер, реально түшүп беремин. Алмашуу жолу бар Toyota Wishке.